Кылышты. Биз эркектерде баарыбыз эртең менен баштайбыз. Ошол ачарчылыкты. Кимдир бирөө обычный ачарчылык, кээ бирөөлөр кургак ачарчылык жарыялайбыз дегендер бар. Анан биз толук колдойбуз. Менин оюмча, оорусу бар эле бир эки киши жарыялабаса, калгандары баардыгы жарыялайт. Сиздин да ден соолугуңуз кандай? Менин ден соолук ал демек ашказан нормальный бар, проблема жок. А могул жаңы Аялдарды чыгарыш керек, мен ошону сурандым азыр. Аялдардан анан аксакалыбыз бар, Абылов, өтө оор оорукчан экен. Менин жанымда, коңшу камерада. Ал киши байкуш жаман кыйналып атат, через день 0,3 шагы берет. Ошондуктан ошол аксакалды жана аялдарды чыгаруу ишин мен сурандым. А могул жаңы токтом боюнча эмне деп айта аласыз? Баардыгы жалган, баардыгы абсурд, эч кандай ал жерде кылмыш жок. Жөн эле Кыргызстанда азыр кофе ичип отуруш да коркунучтуу болуп калды окшойт да, мындай чогулуп отуруп сүйлөшүш да. Ал жерде бул соттун перспективасы жок, соттой албайт. Мисалы, мурункуда Атамбаевдин соттору бизди 1,5 жыл издеп, уликаларды табып, күбөлөр тапканга аракет кылып даярдашкан да. Ошондо да 2 жыл соттой алган эмес сот. 2 жылга чейин соттой албай, акыры соттошкон. А бул соттун перспективасы жок, соттой албайт. Булар максимум бизди ошо түрмөдө камашы мүмкүн. Буюрса, аялдар дагы жашына карабай, жаш балдар дагы, бири дагы кыңк этпей, кылы кыйшайбай отурду. Мен восхищаюсь ими. Кудай буюрса, биз до конца отурабыз. Эч кандай биз ырайым сурабайбыз. Акыр аягына чейин буюрса.